Урматтуу Абсаттар Токтогулович, биз сизди билебиз. Мына, Жалал Абад областында кандай иштеш керек экендигин көрсөттүңүз. Жасаган иштерибиз элдин баарына маалым, көрүп турат. Мамлекеттин жетекчилеринин колдоолору менен чоң өзгөрүүлөр болду. Ушул транспорт министрлигинде дагы ушундай өзгөрүүлөрдү жасайт деген үмүттөбүз. Жол бул өтө оор маселе, оор тармакка баратасыз. Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Ошол эле учурда мына кыска убакытта болсо дагы өзүңүз Баткен областына барып кыдырып келдиңиз. Ар бир айылдын жолдору, ички жолдорун азыр мен сизге айтпай эле коеюн, жекече отуруп сизге маалыматтарды берип, биргеликте иш алып барабыз деген ишеничтемин. Ушул менде сиздерге суроо жок, ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Урматтуу Медер Асанович, сиздин да ишиңизге ийгилик, чоң рахмат.